Катты кыймылдатпайсыз, э? Кетти да? Иә, жакын эле, жакын эле. Мен Ассаламу алейкум. Жок, ассаламу алейкум, салам алейкум, бир тууган мусулмандар, баардыгыңыздардын бүгүнкү Рамазан айыңыздар менен куттуктап өтөм, орозо айыңыздар менен куттуктап өтөм. Мынакей, орозонун башталгыч күндөрүндө аябай сонун, ушундай жакшы жыйынтык, жакшы жаңылыктардын үстүндө жүрөбүз. Мынакей, буюрса, ошол эле мына кечээ эмес, мурунку күнү Асылбек бир тууганыбыздын баласы эртең менен саат ушу обедтер чамасында операциядан чыккан. Баланын абалы аябай жакшы. Бүгүн палатага алып чыкты баланы. Анан биз мына бүгүн көрүп атабыз, атасы дагы бүгүн көрдү, ата апасы да баланы. Буга чейин реанимацияда болчу бала. Баланын абалы аябай жакшы. Мына сиздер менен биз бөлүшүп, сиздер аябай сурап, жазып, баланын абалын сурап, балага дуба берип турганыңыздар үчүн Аллах ыраазы болгон болсун. Ар бириңиздерге жазып жооп бере албадык. Мынакей, биз бир жакшы жыйынтык чыкмайынча жооп бериш биз үчүн аябай оор болду. Кудайга шүгүрлөр болсун. Кудай Таалам ушундай ар бир адамга дартты бергенден шыпаасын сөзсүз берет экен. Мынакей, Табарак балабыз, Асылбек бир тууганыбыздын баласы дагы да бир жаңы жашоого ынтылды десек дагы жаңылышпайбыз. Буюрса, мына бүгүн палатага чыгып, анан көбү сурап атышат, көзүнөн операция болду деп. Жок, көзүнөн эмес, биринчи жүрөгүндө эки тешиги болгон, жүрөгүнөн операция болду. Буюрса, эми жүрөгү жакшы болгондон кийин анан көзүнө өтөбүз буюрса. Мынакей, атасы сиздерге ыраазычылыгын айтып, атасынан толук бала жөнүндө дагы уга алсаңыздар болот. Урматтуу мусулман бир туугандар, ассаламу алейкум! Баарыңыздардын улуу Рамазан айыңыздар жана магфират айыңыздар менен Аллахтан ушу куттуктайбыз, иншалла. Ар бир адамдар, ар бир пенденин Аллах Тааланын туткан орозолорун кабыл кылган болсун, иншалла. Мына, Аллах Тааланын мээримдүүлүгүн караңыздар: тозоктун жети эшиги жабылып, бейиштин сегиз эшиги ачылган мезгил. Иншаллах, бири бирибизди кечире турган, бири бирибизди таарынбай турган мезгилде Аллах Таалам мага дагы бир бактылуулукту тартуулады, мени кайрадан уулдуу кылды десем жаңылышпайм. Себеби дегенде, Аллахым менин уулумду кайтарып берди, иншалла. Аллах субханаху тааала, иншаллах. Табарагым 3 күн реанимацияда жатты, бирок акыбалы жакшы эле болду, кудай кааласа. Баягы ошол күнү түнү 8де ойгонду, эртеси ыйлады, анын эртеси ыйлады. Мына бүгүн да ыйлаган экен. Бар, ата энеңди алдына барчы деп врачтар алып беришти колума. Аябай ыраазымын врачтарга дагы. Кандай, сиздерге дагы Аллах Таалам ыраазы болсун, ушу дуба кылып туруңуздар, иншалла. Албетте, ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан да, момун мусулмандын куралы, иншалла, момун мусулмандын куралы дуба, иншалла, деген да. Ошон үчүн биздин дубаларыбыз, сиздердин дубаларыңыздар, момун мусулмандардын дубалары кабыл, иншалла. Сиздер дуба жагынан жардам бердиңиздер, дагы деле айтам, моралдык жагынан, материалдык жагынан, дуба жагынан, баардык жагынан жардам бердиңиздер, иншаллах. Мага эргүү тартууладыңыздар. Мына, кудайыма шүгүр, табарагым жакшы. Табарагым мына азыр уктап атат. Койчу. Кудай кааласа, мына колуңуздарга бир алып көрсөтүп коеюн. Мына, табарак, иншалла, жакшы. Буюрса, буюрса. Калганын өзүм да коркуп атам бир аз, кичине больницадан жаңы чыккан үчүн сал эме болуп атам. Рахмат ушу сиздерге жардам бергениңиздерге, Аллах таалам ыраазы болсун. Дагы, кудай кааласа, больницадан чыксак дагы ушу айтып турабыз, иншалла. Кудай кааласа, чоң нерседен кутулуп алдык. Мына, главный, операциядан кутулуп алдык. Эң негизгиси ушу жүрөгү болчу. Мына, вес кошпой аткан, 5 килограмм 400 грамм, 5 килограмм 500 грамм боюнча турган. Эми, кудай кааласа, вес кошот, чоңоет деп врачтар айтышты. Давление болуп ыйлабайт, кыскасы, жакшы чоңойтосуңар деди. Эми кудайым буйруп, Алла насип кылса, кичине каражатыбыз жетип калса, чет өлкөгө көзү боюнча алып барайын деген ниетим бар. Баарыңыздарга Аллах ыраазы болсун, иншалла. Ушу бизди деп сиздердин деле баш, силерге деле баш оор болду окшойт, ар нерсебизди айтып эле жомок кыла берип. Бирок рахмат, эми жардам бергениңиздер үчүн айтпасак дагы болбойт экен. Маалымат алып турушуңуздар керек. Каражат алып алып унчукпай койгон да туура эмес экен, ошон үчүн айттык, иншалла. Рахмат, ушу менин кубанычыма шерик болгон адамдарга Аллах дагы ыраазы болсун. Баардык мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар ушундай, Аллах баарына шыпа берсин. Баардыгы эле балам деп, ушу эч ким балам деп сыздабасын, баары эле баласынын кубанычын, сүйүнүчүнө, иншаллах, күбө болсун баардык адамдар. Аллах ыраазы болсун сизге да себеп болгонуңузга. Кудай иштериңиздерге ийгилик берсин. Ошол биздин сөзүбүз. Кудай кааласа, мына, иншалла, табарак чыкты. Азыр колубузда, насип кылса, бир аптанын ичинде чыгып калса керек больницадан, иншалла. Рахмат баарыңыздарга, Алла ыраазы болсун көңүл бурганыңыздарга. Буюрса, буюрса. Мынакей, өзүңүздөр мына уктуңуздар, Асылбек бир тууганыбыздын мына кубанычында чек жок. Буга чейин аябай ушундай жүзүндө ушундай кыжалатчылык, сарсанаа болуп жүрчү. Мага эчтекенин кереги жок, эң башкысы ушу балам жакшы болуп кетсе экен деп. Мына, иншалла, буюрса, баласы жүрөгүнөн жакшы болуп, эми буюрса, мына көзүн, өзү айткандай, жүрөгү жакшы болгондон кийин көзүнө толук киришилет. Буюрса, мына жүрөгүнөн деле оор болгон, буга чейин вес жетишсиз, баланын веси жетишсиз, жаш болуп атат деп ушундай көптөгөн бизди ойлор, баягындай ойлондурган көптөгөн суроолор. Ошондуктан биз, мына, атасы туура чечим кабыл алып, бир гана Кудайдан болуп, мына бала тынч аман операциядан чыгып алды буюрса. Баарыңыздарга рахмат, Аллах ыраазы болсун. Биз эмне үчүн бөлүшүп атабыз? Анткени сиздердин колдооңуздар менен, Аллахтын буйругу менен ушул мына бир туугандарыбыздын муктаждыгы мына чечилип атат. Ошондуктан сиздер мына жардам бердиңиздер. Баардык нерсенин баягы отчеттук негизи болуш керек. Көптөр сурап атышат, жок болуп кеттиңиздер деп атышат. Ошондуктан биздин жүзүбүз жарык болуш үчүн сиздер менен жыйынтыкты бөлүшкүбүз келди. Антпесек да туура болбой калат. Буюрса, таксыр, балаңыз сөзсүз жакшы болот. Балаңыз элге, журтка кызмат кылган патриот уулдардан болсун буюрса, сөзсүз. Канчалаган элибиз, канчалаган кыргыз бир туугандарыбыз, канчалаган мусулман бир туугандарыбыз балаңызга дуба берип, ушундай шыпа берсин деп аябай сарсанаа болуш, ушундай сурап турушту. Аллах ыраазы болсун баарыңыздардан, рахмат баарыңыздардан. Буюрса, мынакей, дагы да бөлүшүп, дагы да кеңешип турабыз. Мынакей, эми мындан кийинки маселесине, буюрса, мына бала тынч аман больницадан чыгып алсак, анан киришебиз толук буюрса. Иншалла, иншалла. Ушундай. Рахмат сиздерге. Буюрса, баарыңыздарды анан кийин баса белгилеп кетейин: орозо айы, Аллах Таалам ар бир мусулман пендесине орозо кармоону насип эткен болсун. Орозо кармайлы, бир туугандар. Иншалла. Канчалаган билип билбей кетирген күнөөлөрүбүздү кечирген болсун Аллах Таалам. Аракет кылайлы, Аллах ушундай берип аткан ырыскыбыз менен муктаж бир туугандарга бөлүшкөндү унутпайлы, бир туугандар, кайдыгер карабайлы. Рахмат баарыңыздарга, Аллах ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Баланы дагы мындай тартып коеюнчу. Мынакей, сонун эс алып, мурункудай ыйлабай, мурункудай эмес, жакшы, буюрса, жакшы сезип атат бичара.